Ош шаарындагы Сулайман Тоонун буфердик зонасында жайгашкан авариялык абалдагы 3 кабаттуу үйдүн эшик терезелери алынып, жаңы курулушка даярдыктар жүрүүдө. Бул жерге Жеңиш строй аттуу компания 6 кабаттуу үй курууну көздөп жатат. Деген менен буфердик зонада курулуштардын бийиктиги 4 кабаттан ашпашы керек. Эске салсак, буга чейин бул талапты сактабаган үчүн Эмаком жана Пикстил компанияларынын иши сотко өткөрүлгөн болчу. Курманжан Датка көчөсүнүн 266-264 дарегиндеги 3 кабаттуу үйдүн ордуна курулушун баштоо алдында турган компания Ош шаардык шаар куруу жана архитектура башкармалыгына эскизи менен кайрылган. Ал жерде Жеңиш строй компаниясы 6 кабаттуу үй куруу планын көрсөткөн. Ал жер буфердик аймак болгондуктан башкармалык Маданият министрлигине кат жолдогон. Азырынча документ иштерине толук уруксат бериле электигин айтышат. Бизге ошо бир тараптар кайрылыптыр. Жеңиш строй деди, мен угушумча. Мен маалыматым боюнча алар ошо эскиздик долбоор менен кайрылган. Бүгүнкү күндө ошо Минкультура тарабынан аталган маселе каралып жатат. Бизге баягы акыркы мүмкүнчүлүк бар же жок дегендей жооп ала элекпиз. Ал эгер нормаларга туура келбесе, кандайдыр бир чектөөлөр болгон болсо, ал эскиздик долбоор өзгөрүүгө жатат да. Мисалы ошо этажнысын кыскартышы мүмкүн. Алардын берген эскизинде 6 кабат деп көргөзүлгөн экен. Сулайман Тоо 2009-жылы ЮНЕСКОнун бүткүл дүйнөлүк баалуу мурастар тизмесине катталган. Ага ылайык аталган аймакта бийик имарат курууга тыюу салынат. Анткени Ош шаарынын символу болгон Сулайман Тоонун көрүнүшүн курулуштар тосуп калбашы керек. Буфердик аймакта курулуш жүрбөсүн деген талап жок, бийиктигине чектөө бар. Буга байланыштуу Коруктун администрациясы үй куруучу компанияны бул талаптарды сактоого кабардар кылганын айтат. Ушул жердеги кыймылдарды байкагандан кийин биз дагы акт түзүп, ошол жердеги жашоочулар менен сүйлөшүп, ошол баягы үйлөрдү сатып алып аткан фирманын адамдары менен сүйлөшкөнбүз. Аларга дагы маалыматтарды бергенбиз. Алар дагы ошо кабардар экен. Биз ошо мыйзамды сыйлайбыз. Бул жерде биз тиешелүү документтерди бүтүргөндөн кийин гана баштайбыз. Бирок бул жердин жашоочулары менен договор түзүлгөн. Азырынча 4 кабат деп пландап кетип атабыз. Анан да 2 этаж сүйлөшүүлөр болуп атат. Буюрса чечилип калса 6 этаж курабыз, болбосо 4 этаж курабыз. Азыр Минкультурага кат жибердик. Кайсыл тиешелүү мекемелер болсо ошолор менен иштешип атабыз, мыйзамдаштырып курайлы депчи. Сулайман Тоонун буфердик зонасынын аймагына 5000 гектарга жакын жер кирген. Дал ушул корголуучу тилкеде Эмаком жана Пикстил строй холдинг курулуш компаниялары 6 кабаттуу үй курган. Жер тилке буфердик аймакка киргени менен компания бийиктикке коюлган талапты аткарган эмес. Мындан улам иш сотко чейин жеткен. Бүгүнкү күндө Тоонун тегерегиндеги имараттардын конкреттүү бийиктиги канча болушу керектиги боюнча деталдык план иштелип чыккан. Деталдык план жергиликтүү бийлик жогорку органдардын бекитүүсүндө гана турат. Ошо деталдык пландоо иштери жүрүп жатат. Ошо деталдык планда ошо көрсөтүлгөн буфердик аймакта кайсыл жеринде канча бийик имарат курса болот деген. Ал бирок бекитилбегендиктен ар бир имарат азыр өзүнчө кайрылыш керек. Себеби жашоо уланат, аны күткөнгө дагы убакыт кетет дегенде качан бекитилиши дагы анык эмес. Ошо биздин Ош шаарында бүгүнкү күндө буфердик аймакта 2 курулуш менен ошо соттошуу иштери жүрүп атат. Андан сырткары буфердик аймак Ош жана Кара Суу районуна дагы тиешелүү. Кара Суу району Кызылкыштак айлык бөтүндөгү ошол Алшаров деген курулуш компаниясы менен дагы Кара Суу райондук сотунда сот процесстери жүрүп жатат. Ал эми Сулайман Тоонун корго аймагы 134,7 гектарда түзөт. Корго аймактын ичинде курулуштун бардык түрлөрүнө, анда сырткары чарбалык иштерге да тыюу салынат. Белгилей кетсек, Ош шаардык архитектурасы тарабынан 1 жыл ичинде 20 курулуш компаниясына көп кабаттуу үй курууга уруксаат кагазы берилген. Анда сырткары 14 курулуш компания уруксаат албастан өз билемдик менен иштеп жатат. Алардын ишмердүүлүгүн токтотуу курулушту көзөмөлдөө башкармалыгына өткөрүлүп берилген. Алмагүл Эркебайкызы, Жылдыз Кадырбаева, Ош ТВ.